жаңы үйлөнгөн кезиңер эсиме түшүп кетти. Ал кезекте Адилет таптакыр башкача болчу. Сен жөнүндө аябай кам көрчү. Анан дагы иштеп жакшы акча тапчу, туурабы? Айтпаңыз, Тайне. Ал эмнеге мынча өзгөрдү? Эч түшүнбөйм. Мен ал үчүн дайыма эле жакшы аял болуп жүрөм го. Мен биздин досум экөөбүздүн жумушта буйрутмаларыбыз жакшы болуп атат. Мен ойлоп атам. Бригаданы чогултуп өзүм иштеш керек го деп. Мен жеке ишкер болом. Сенден кайсы жеке ишкер чыгат? Тигине сайкалдын көзүн башы иштейт. А сенден бир. Ушактан оңайда. Мына эми азыр. Бурулбайсыңбы? Азыр эми. Орун жок болуп атпайбы? Кызым. Кет жактан эле оңгайда титип атпайсың. Кызым, эмне капалысың? Жүрүп кайсаң? Жүрүп кайчы. Жакшы элеби? Өзүмдүн кызым да. Токтот ушундай. Мына. Токтодум. Ыраазысыңбы? Ыраазымын. Adlet, ne oldun, giydin mi? Giydim. Şu жараша болмабы? Топчулабайсың ба аяғына чейин, апей? Кені деп алып кетесің, артын қара. Жарашпайт бағы мындай кийимдер. Карасаң кыскасы, бүт кыска болуп, жаш балдарга. Ой, шымның ичине киргизесиң да, мени кара. Колуң көтөр. Мына. Көрдүңбү, шымның ичине киргизгенде. Сапаты дагы жакшы экен. Басы да нормально. Мага жаккан жок бейгим. Түшүнүңбү? Мага кара кийимдер жакпайт. Ушулай эле көйнөктүн ак түсү бар, кааласаңыздар кийип көрсөңүз болот. Чоң рахмат чоңуз. Мен күйөөмө эмне жарашат, эмне жарашпарын өзүм билем. Мына. Бер анда мени карачы. Болбойт дейм мен сага, жарашпайт мындай кийимдер мага. Кандай түшүнбөйсүң сен? Сүйлөбөчү, мен билем. Мына өңү дагы, баасы дагы. Мен болуп тур. Баары жарашат. Ооба, мына ушуну алабыз. Ушуну аласыңбы? Ооба, ушуну алабыз. Ушуну тандадык. Тандадык ушуну? Тандадык ушуну. Муну салып берип койсуңар. Саламатсызбы? Сара. Мага аябай жакты. Караңызчы, мага аябай жарашты. Сонун жарашат келсе. Сатып бериңизчи ушуну мага. Апаң айтып көрөлүчү. Апаң билет да муну, тууба? Апаң айтып көрөл. Я Тайне. Ушу мен бар болгон үчүн үй бүлөм сакталып турат да. Ушу мага негизи эстелик коюш керек деп ойлоп койдум. Адлет, жарыкты күйгүзүп көрчү. Мына күйбөдү. Бул үйдө менден башка ким билет? Эмне иштейт, эмне иштебейт, эмне бар, эмне жок экен. Мага айтсаң, өзүм деле издеп коймокмун. Өзүң деле ойлонбойсуңбу, апай? Баса. Тетиги кран бузулуп калыптыр ваннадагы. Мен өзүм сантехника чалып койдум эртең келгенде. Сен эң жакшы көргөн сөзүңчү? Мен өзүм деген сөздөрүң да ушу.
3 ay болду. Эч нерсе кылбайсың. Уй албайсыңбы? Кандай эч нерсе кылбайсың? Мен интернетте жумуш издеп атам мен. Анан эмне жок экенби? Жок дегенде таксист болуп иштесең болбойбу я? Мен саған такси көрініп отам. Я. Сен мені мага сылып калдың сені. Я. Нар отур. Үйдүн ээси чалды. Акчаны таппасаңар, үйдөн чыгарам деп атат. Чыгарып салса каяка барабыз? Тине кызың жакында лагерден келейин деп атат. Калаган да көчөдө. Мүмкүн. Сен бирөөдөн карызга сурап көрөт турсуң. Эмне үчүн мен дайыма карызга алышым керек, я? Сага эмне баары берби? Эмне үчүн дайыма эле мен? Кел, чай ич. Тане. Адилет эч нерсе кылгысы келбейт. Эч нерсени мойнуна алгысы келбейт. Мындай жоопкерчилик деген жок. Ушунчалык тажап кеттим, Тайне. Ушунчалык. Бүт баарын өзүм мойнума сүйрөп жүргөндөн тажап кеттим. Башында эле эскертпедим беле. Эгерде мына ушундай болсо, чарчайсың, ыйлайсың, тажайсың деп. Анан эмне болот? Анан үй бүлө бузулат деп. Мына Анан эмне кылайын, Тайне? бизди бала кезибизден баштап үйрөтүшкөн. Күчтүү болуш керек. Эч кимге ишенбей баардык ишти өзүң аткаргын деп. Биздин тукумубуздагы аялдардын баардыгы ушундай болушкан. Мен дагы өмүрүмдүн жарымына чейин болгон жумуштун баарын аттай болуп өзүмө жүктөп алып өзүм кылчумун. Качан гана аял деген бул үй бүлөдө аял гана болуш экен түшүнгөнгө чейин. Мен аябай кыйналгам. Мен да аябай кыйналган болом. Ой, Тайне, каяктан аял болосуң, тигинтип күйөөң жалкы болуп атса. Кызым, мен сага бир акылдуу нерсе айтып коеюн. Эгерде биз эркектин жоопкерчилигин баарын өзүбүзгө алып алсак, эркек жоопкерчиликсиз анан жалкоо болуп калат. Билесиңби ушуну? Ошон үчүн азыр тандашың керек. Же өмүр бою ишти өзүң кыласың, же болбосо акыбалды өзгөртүш керек. Ой, Тайне, мен аракет эле кылып атам. Ал баары оңолбойт дагы, өзгөрбөйт дагы. Ой, аны өзгөрткөндүн кереги жок эч кандай. Сен өзүңдү өзгөртүшүң керек. Качан гана сен күйөөңдүн жоопкерчилигин өзүнө берсең, анан баардыгы жакшы болот. Ой, Тайне, анда таптакыр болбой калбайбы? Эмне? Азыр баары жакшы болот дагы. Анда сен чарчаганда, тажаганда эмес турбайсыңбы? Сага ушундай жашоо жагат экен анда. Жашай бер. Же өмүр бою ишти өзүң кыласың, же болбосо акыбалды өзгөртүш керек. Качан гана сен күйөөңдүн жоопкерчилигин өзүнө берсең, анан баардыгы жакшы болот. Тур, сага келди. Ким? Чыксаң көрөсүң. Турчу. Мен ойлогом сени, карыз ката берип койду экен деп. Жок. Эми дагы кечиктирсек, даана көчөдө калабыз. Сен эле жумушка барган жоксуң. Мен отпускка чыктым.
Бирок эмгек акыбызды бербей эле мындай эле жибериштик бизге. Кандайча эмгек акыбыз бербей эле? Түшкү тамак жокпу? Үйгө эч ким тамак аш сатып келбесе, каяктан тамак болот эле? Анда эмне кылабыз эми? Баарын өзүнүн колуна ала турган менин күйөөм бар. Ата, Оу. ата, siz kaçan menin kursağımın aktasını beresiz, ecem surap atadi. Kızım, жақында берем. Жақында берем kızım. Makul anne, men kettim, makul mu? Makul. Sen sarsan olbay barıp bileye ver, makul mu? Makul. Makul. Alo. Oo, assalamualeykum. Досым, кандайсың? Жакшыбы? Кандайсың досым? Жакшыбы? Иштериң жакшыбы? Жоголуп кеттиң го досым, такыр көрүнбөй эле. Жүрөм, жакшы эле. Заказдар болуп калса мага деле айтып койчу. Ой, заказдар толтура эле болуп атат. Күнүгө жумушунда бошобой атабыз. Сен өзүң жоголуп кетпедиңби? Макул, сөзсүз барам. Келеринде чалып кой досым, жумуш толтура. Келе бер досым. Барам, макул. Мейли, макул да. О, Темирбек байке. Ассаламу-алейкум. Алейкумсалам. Кандай Адилет? Жакшысың бе? Жакшы, Кудайга шүгүр. Өзүңүз кандайсыз, жакшысызбы? Кудайга шүгүр, мамында. Ой, пенсияга чыгып алып эле иштеп жүрөсүзбү дагы эле? Эми эмне кылабыз эми? Үйдө отурганда эмне пайда? Анан көрө ушинтип бүлүп иштесең дагы майыңа да, наныңа да акчаң кененирээк жетип калат экен. Анан башка эмне кылабыз? Туура. Туура. Жакшы. Ой, антип айтпачы. Ар бир эркек табышкер болууга жөндөмү бар. Ой, Тайне. Адилеттен каяктагы табышкер чыкмак эле. Жада калса биздин холодильникке кирген чычкан ачкандан алды эле өлүп калат. Аял эркектин алдында назик, эркектин камкордугуна, жардамына муктаж экенибизди билгизип турушубуз керек. Ошондо гана эркек күчтүү, жоопкерчиликти сезет. Ошон үчүн күйөөңө мүмкүнчүлүк бер. Эркектик касиетин көргөнгө. Тайне, мен сизге анан чалайын. Тиги табышкер келди окшойт. Оме? Сен эмне таксист болуп иштеп келдиңби? О, бош жатканда эмне кылмак эле? Чын айтып атасың? Ооба, эртең дагы бир жерге барам. Эмне уялган жоксуңбу таксист болуп иштегенден? Эмне уялмак элем? Бас, ысыраак тамаксыздар, тамак ичели. Сайка сага рахмат. Дайыма карызга акча сурасам жок дебей берип турасың.
Эми алып барып хозяйканын оозун жабайын. Ошент, ме. Алып барып бер. Эмне тиги Адлет иштебей эле? Иштеп атат. Өзүң билесиң да ага үмүттөнбөй эле коюш керек. Андан көрө өзүм төлөп койгонум жакшы. Мага да тынч. Рас болбоду сенден табылып калган. Алып барып берейин, кой, кеттим. Апе, шашып атасыңбы? Ооба. Жүр анда зат кой. Акчам! Жардамга! Ал жактан мен үйгө төлөйм деген акча бар болчу. Кайсы акча? Мен үйгө деген акчаны төлөп койбодум беле? Кандайча төлөп койдуң эле? Мен азыр эле кожайкеге акчаны берип келбедимби? Анда мен эмне карызга акча алдым көкмедей бул? Эмне үчүн сен мени менен кеңешкен жоксуң? Өзүң айттың. Акча тап деп. Эмнеге мага ишенбейсиң? Өзүң башкарып, өзүң чечип көнгөнсүң да. Анан ыйлайсың дагы. Мен ойлодум да бул үйдөн чыгып калбайлы деп. Сен ойлодуң да, мунун колунан эч нерсе келбейт деп. Сен дайыма какшайсың. Сен ким элең? Сенин колуңан эч нерсе келбейт деп. Сага айткы чакта өзүм эле бүтүрөп коем дедиң да. Мынча болду эркектин атын койдуруп албайсың өзүңө. Мага башкаруучу эмес, мага жардамчы керек. Жардамчы аял керек. Айланып кетейиндерим. Монча даражага жеткениңерге аябай кубанычым койнума батпай сүйүнүп атам эле. Апа, дайыма биздин жакшылыктарыбызга ортоктош болуп, кубанып жүрө бериңиз. Апа, билесизби? Менин 2 бригадам бар болчу. Ооба. Азыр болсо, менин 5 бригадам бар. Барган сайын ишканам чоңоюп эле баратат. А мен болсо Адлеттин ишканасы өркүндөгөн сайын, о Кудай, күйөөм акылмандуулук бере көр. Эң мыкты жетекчи болсун деп эле жанында жүргөн жардамчы болуп калдым, апа. Мен мурда коркуп эле Адлетке таптакыр ишенчмескенмин. Адлеттин милдетин баарын өзүм мойнума алып алып, бүт баарым өзүм кылып. Азыр болсо Адлетке ишенем. Адлет өз милдетин өзү аткарат, мен өз милдетимди өзүм. Эч кандай уруш талаш жок, жыргап эле жашап калбадыкпы, апа? Ой, бул Кудай деген эркекти үйдүн кожоюну, башчысы кылып жараткан. Буларга бийликти, күчтү, акылмандуулукту, жоопкерчилик менен милдетти берген да. Үй бүлөсүн сүйүп, кам көрүп жашасын деп. Аял эмне? Аял болсо жардамчы эле болуш керек. Апа, сизге чоң рахмат. Дайыма биздин кеңешчибиз болуп, бизге кеңеш берип жүрүңүз, апа.